Tam bir şok, tam bir panik hali. Анкарада катталган кезектеги жардыруудан 34 киши каза болуп, 125 жараат алды. Окуя шаардын борборунда өкмөттүк имараттар жайгашкан аймакта болгон. Андан сырткары ал жерде автобус токтоочу бекет да бар. Кечки саат 18:40 чамасында жангечти унаа менен өзүн жардырган. Ал убакта эл көп чогулган маал болчу. Арды бир саат кетиден Кара түстөгү унаа биздин жаныбыздан өтүп 10 секундадан кийин жарылып кетти. Мага темирдин сырыктары тийди. Жарылуудан айланадагы унаалар менен автобустар да күйүп кеткен. Жараат алгандарды ооруканага жеткирип, аймак полиция тарабынан курчоого алынды. 5 киши көз алдымда мерт кетти. Мен колумдан жараат алдым. Чабуул ким тарабынан уюштурулганы азырынча белгисиз, бирок айрым маалыматтарга караганда терактты күрт жумушчулар партиясы жасашы мүмкүн деп айтылууда. Эскерте кетсек, февраль айындагы 28 кишинин өмүрүн кыйган терактыда аталган күрт согушкерлери уюштурган эле. Учурда окуя боюнча териштирүү иштери жүргүзүлүүдө.